Сиз кандай ойлойсуз, адамзат тарыхында эң көп сатылган китеп кайсы? Романбы, жаңы заманбап бестселлерби же бизнес боюнча китеппи? Жооп сизди таң калтырышы мүмкүн. Сөз миңдеген жылдарды башынан өткөргөн, ар кандай цивилизациялардан өткөн, сыноолорду, куугунтуктарды, тыюу салууларды көргөн, бирок ошого карабастан дүйнөнүн миңдеген тилдерине которулган китеп жөнүндө болуп жатат. Бул Ыйык Китеп. Гиннестин рекорддор китеби берген маалыматтарына ылайык, Библия дүйнөдөгү эң көп басылып чыккан жана эң көп сатылган китеп катары эсептелет. Анын жалпы тиражы 7 миллиардка жакын деп бааланат. Эмне үчүн мынча көп? Биринчиден, Библия кылымдар бою басылып келет. Экинчиден, ал дүйнөдөгү эң көп тилге которулган китептердин бири. Бүгүнкү күнгө карата ал 3000ден ашык тилге которулган. Үчүнчүдөн, ал дүйнөнүн ар кайсы бурчунда кеңири таралган китеп. Жыл сайын миллиондогон жаңы нускалары басылып чыгат. Бүгүнкү күнгө чейин эч бир башка китеп бул масштабка атүгүл жакындай да алган жок. Бирок эң башкы суроо дагы деле ачык бойдон калууда. Сиздин оюңузча, эмнеге дал ушул китеп дүйнөдө номер бир болуп калды? Комментарийге өз оюңузду жазыңыз.